Канчага сатылды ушул уй? 71ге. 71 000. Баласы ургачыбы? Эркек экен. Эркек экен. Достор, мынакей, Жалал Оокат мал базарындагы реалдуу бааларды көрүңүздөр. 71 000 сомго сатылыптыр. Мынакей. Мынакей, достор, 105 000 кылып туруп берип атыптыр ушул уйду. Баласы эркек экен. Сүтү 8 литр сүтү бар экен. Мынакей, реалдуу бааларды көрүңүздөр. Достор, бүгүн 26 январь 2022 жыл. Мына молду көрүңүздөр, достор. Канча деп атасыз, ака, ушул мал? 90. Баласы ургачы? Ургачы. Ургачы. Канча сүтү бар, ака, ушунун? 8 литр. 8 литр сүтү бар экен. 90 000 деп атыптыр. Достор, биздин каналга класс басып, лайк басып коюңуздар. Реалдуу бааларды тартып өтөйүн сиздерге. Мына, достор, 90 000 деп атыптыр. Баласы ургач экен. 8 литр сүтү бар экен. Аяғы бош. Мынакей, достор, мына уй алынып тур, эне бала. 150 000ге алынып тур. Баласы эркек экен. Канча сатылып тур? 150 000ге сатылып тур экен. Мына, достор, 80 000ге берип атыптыр богоз үйдү. 100 000 деп атыптыр. Кайсы канал эле, досум? Достук каналы. Мынакей. Жакын богоз экен. Мени карап кошуп ака. Канча бердиңиз, ака, сыр богозу? 86. 86 000. Баласы ургачы экен? Баласы ургач, 86 000 бериптир. Aşağıda bir görelisi ne olsa görüp çıkıp кетем. Мынакей, достор, 84 000ге берип атыптыр, мынакей. Бир жуманын ичинде туат экен, богоз үй. 120 000 деп атыптыр, достор, баласы эркек экен, 10 литр сүтү бар экен. Реалдуу бааларды көрүңүздөр. Төртүнчү туума экен. Мына уйду билебиз азыр. Канча болду, ака, ушул? 120 алдык. 120. Баласы эркек. Эркек. 120 000. Мынакей. Оппой, молду, молду. Сүтү бир 10 бар окшойт, а? 10 бар да. Ушулар канча болду, ака? Канча болду? Канча дейт? 47 000 болду, мынакей. Мынакей, достор, силос, жем 14 сомдон экен килограммы. Достор, мына, Жалган Оокат, чөп базарына да келип калдык. 420дан экен беде пресс. Ал жерде сатылыптыр, көрөлүчү канчадан кетти. Канчадан сатылды? 395. 395 сомдон. Бул жанагы эме окшойт, а? Эмне деп коет? Эксперт. Эксперт. 395 сомдон сатылыптыр. Саман пресс канчадан экен, а? 350 сом. 350 сомдонбу? Каяктыкы эке? Кара суу, Кыргызстан. 350 сомдон экен, аке. Кара суу. Чөп экен. Чөптү канча деп атасыз? Аке, 320 сомдон экен, кем бар экен. Өзбекстандын саманы экен. Ey Тилибек, сен базар Канчадан бердиңиздер, аке, сир болсо? Канчадан бердиңиздер? Мына. Баягы баа болду, достор, билип коелу. Аке, 410 сомдон сатылыптыр, достор. Беде пресс. Мына берилбей атат, 7200дөн 7500ге чыкты баа. Общий. Турушук экен, бир портер. 440 сомдон экен мынакей. 350 сом. Сиздики канча? 150 сом. 350? 150. А, 150 сомдон экен мынакей. 100 сомдонбу? Болсун, 100 сомдон экен. Реалдуу бааларды. Ка самал канчадан деп атасыз? Мына, достор, кайрак чоо экен. 350 сомдон экен. Ой, 13 000 сомго алып бир эки токту. Достор, сиздер менен Достук каналы болду. Кийинки чыгарылышка чейин аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Биздин видеого лайк басып туруңуздар.